Sadır Nurgojoyevich, memleketti retke keltirüü üçün ekonomikanı maga güç blogun Kamçı Kıdırşayıçka bergen. OPG'larga karşı ayoosuz güröş, bul memleketke salık tölötpöy jürgön, kırışa bolgondor menen güröş. Bular menen aralaşkan bardık memlekettik, municipaldık kızmatkerler, işkerler bugünkü günü tazalanıp jatat. Azır ministerler kabinetin içinde hiç kanday düşünbözdüktör jok. Биздин темпке чыдабагандар же мурдагыдай эле жүрө берсе болот дегендер өздөрү эле жолдон түшүп калып жатат. Жогорку кеңеш менен өкмөттүн ортосунда келишпеген бир да маселе жок. Өлкөбүздө аткарылып жаткан иштерде сиздердин түздөн түз чоң салымыңыздар бар. Баарыбыз Манастын 40 чоросундай күчтүү команда болуп иштедик. Ынтымак болбосо мамлекет жоголот. Бирөө айдалып Кангайга, бирөө айдалып Алтайга, бирөө тенти веренге, бирөө түшүп теренге кетет. Эл тарудай чачырап, бөлөкө калкан сиңип, тилин үрп адатын наркын акырындап жогото берет. Миң да болсо кырылат, пил да болсо жыгылат дейт кыргызда. Элдин байлыгы дагы, көптүгү дагы, баатырдыгы дагы түккө турбай калат. Биримдик, ынтымак, акыл эс, билим жана күчтүү саясий эрк азыр мунун баары бизде бар.